айткам анткени бүт эле баарын бир тууган ушундай болсо мен деле эле состояниеда болсо керек деп түшүнөм да сиздер деле ушундай состояниега эртең бир күн түшүп каларыңыздар мүмкүн анткени эч кимибиздин башыга жазылган эмес мындай болот деп келсем мага генпрокуратуранан ушунчалык ынандырды бизде бүт жак мыйзам чегинде анда бир тал чачы да түшпөйт деп эми ал канчалык чындык канчалык эме экенин эми аны убакыт көрсөтөт бир тууганыңыз коррупциялык иштерди ачык айтып чыкты беле менин бир тууган иним Ыдырыс Исаковдун журналисттик иликтөөсүндө ачык айтып чыккандыгы үчүн куугунтукка алынып атат да болгону мен мындай чечимге келип атам баягы чындыктын досу жок жалгандын күнү баягы күөлөрү көп болот дегенге тастыкталып атат да бул нерсечи чындыкты ачык берип айткан жигиттерди жөн эле алып барып туруп менин негизи эл деле ошентип эле ойлоп атат баягы алып барып туруп эле камап салып экөөнү жок кылып салсак биз дальше бул жакта жумушубузду аткарабыз деген эле болуп аткандай эле сезилип атат да негизичи мындан аркы кадамдарыңыз эми эмне болот азыр мына Жулушевка кирет экенсиңер азыр Жулушевка киребиз эмне деп кабыл алат биз болбосо анда дагы верховный суд барбы Садыр Жапаровдун өзүгө дагы кайрылуу жасаганга аракет кылабыз өзүгө да киргенге Ташиевке дагы анан билбейм андан акыйкатчыларга кайрылабыз башка бизде неме калган жок биз чындыктын аягына чейин барабыз корккон жерибиз жок да